Ассалам алейкум, туугандар! Кара Суу району, Учкун мал базары. Бүгүнкү 8-февраль, воскресенье. Малдардын бир катар бааларын билип беребиз азыр, туугандар. Я, бул кунажың канча болду, тууган? Канча болду? Силер тартпайлы. 82 000 болду кунажың. Туя элек, а? Бул боз окшойт, а? Туугандар, боз экен, 82 000 болуптур. Бул кунажындар канча болду? Канча миңден болду? 70тен болду. Туугандар, мына кунажында 70 миңден болуптур. Я, бул кунажың канчадан болду? Кунажың канча болду? Сатылбадыбы? 78ге сурашты базар, а? Бербедиңиз. Сиз канча дедиңиз эле? 85. 85 дептир, туугандар. 72 миңге бербедиңиз, а? 72 миңге бербептир. Базар. Я, мына торпоктор канчадан болду, ака? 55тен болду. 55 миңден болду, туугандар, мына торпоктор. Кичинекей торпоктор, э? Торпок канча болду, аба? Сатылбадыбы? Канча берди базар? 55, 45? 55 берипти, туугандар, бербепти. Ака, бул эме букабы, эркекпи? Кунажымы, канча болду? 67ге алдыңызбы? 67 миңге алып тур мына кунажын, туугандар. Базар басат. Ака, мына торпоктор канчадан экен? 50 миңденби, тегиз? Базар канча берди? Канча дейсиз? 47, 48. 47, 48 берипти, туугандар, базар. Торпоктун баалары ушундай. 50 миңден дейт. Канчадан келсе берип берет элеңиз, ака? Эми сурагандан. Жакшы сураса берип берет элеңиз да, баягы өзүңүз демеңизден, а? Ооба. Ака, бул кунажы канча болду? Же сатылбадыбы? Канча миң? 70ке алдыңызбы? 77геби? 67ге алыптыр, туугандар, мына кунажынды. Охо. Бирок жакшы алыптыр. Өткөндө мындайлар 70-80 миңден сатылып аткан. Ака, канча болду бул чоңу? 140ка алдыңарбы? Боз экен. Бунусунчу, бунусу? Бунусу канча болду? 125? 125 миң болду, туугандар. Боз экен баардыгы. Болду. Сатылбаптыр, туугандар. О, бул кунажынды канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 100 деп атам. 100. Базар канча берди? Базар. Ha, 95 берди. Азыр 90 берди. Азыр 90 берди дейт. Эртең менен 95 берген экен, туугандар, сатпаптыр. 100 деп атыптыр абам. Кичине кошсо берип берет экен элеңиз да. Кичине кошсо берип берет экен элеңиз. Жакшы. Базар арзандап калыптыр, туугандар. Өткөндө мындайлар дагы бирок кымбат эле бирок. Бул кашкасы бар экен. Сулуу экен. Бул сатылбадыбы, ака? Канча дедиңиз эле? Баласы менен. 180. Базар канча берди? 62. Базар 62 миң бериптир. Канча литр сүтү бар? 78 бар. 7-8 литр сүтү бар дейт, туугандар. Мына баласы жаңы эле тууптур. Ака, бул эне бала канча болду? Сатылбадыбы? Канча дедиңиз эле? 160. 160? Базар канча берди? Базар 151 миң бериптир, туугандар, бербей тур. Канча литр сүтү бар, ака, бунун? Сүтү бир 6 литр бар, а? 7-8 бар, а? Номерлериңизди айтып коесузбу? Чалса, может, үйдөн эле алып кетет, ака, кызыккандар. 0554. 0554 04 82. 82 25, туугандар. Ошол номерлерге байланышсаңыздар, ушул уйдун түздөн түз ээсине байланышсаңыз, мына таргыл уй экен, туугандар. Сүтү деле жакшы дейт, туугандар. Ушу базар бир аз кошкондо берип берет элем дейт. Ошол номерлерге байланыша бересиздер. Туугандар, анан мына мал базарга сементал уй келиптир да, өтө чоң экен бул дагычы. Чоң, карасаңар. Баягы мүйүзү жоктончу. Бунун сүтү барбы, жокпу, аба? Сүтү жок, а, боз экен, а? Боз экен, туугандар, мына көргүлөчү. Өтө чоң уй экен. Баасы канча деп атасыз? 300 350 миң, бир аз кеми бар дейт, туугандар. Номериңизди айтып коесузбу? 551 менен 551 менен 28 28 25 92. 92. Туугандар, кимге ушул сементал уй кызыккандар болсо, ошол номерге байланышсаңыздар, түздөн түз ушул уйдун ээсине байланышасыздар, туугандар. Сүт өзү канча литр берет бул? Если тууган болсо, 25 литр сүтү бар, а? Туугандар, байланышсаңыздар болот, сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Э, бул канча болду, тууган? Же сатылабы? Канча деп атасыз? Сизди тартпаймынбы? Канча деп атасыз? 160 миң. 160 000. Базар канча берди? 155. 155 бердиби? Торпогу жаңы эле туулган окшойт, а? 155 000 бериптир, туугандар, базар. Канча литр сүтү бар мунун? 8. 8 литр сүтү бар дейт, туугандар. Каяктын малы бул? 30 Адырдынбы? Шералинин малы экен, туугандар. 30 Адыр, Шерали, Кара Суу району. Э, ука, муну канча деп атасың? А? 180 000 деп атыптыр. Торпок жаңы эле туулган окшойт, а? Канча литр сүт берет мунун? 7-8 литр сүтү бар, а? Базар канча берди? Базар 170 000 бериптир, туугандар, бербептир. Бирок жакшы эле уй экен, орточо, арык эмес, семиз эмес. Баласы жаңы эле туулду. Баласы ургачыбы, эркекпи? Ургачыбы? Баласы ургач экен, туугандар. Базарда малдын баасы ушундай, туугандар. Ака, бул торпок канчадан болду экен булар, э? 45 миңби? Базар канча берди? Эми канча берди приблизительно бул? Азыр эле. Канча? 42, 43. 42, 43 миң берип атыр, туугандар, ушул торпокторго. Кичине кошсо берип берет элеңер да, а? Кичине кошсо берип берет элем дейт, туугандар. Ака, бул канча болду? Сатылбады. Сатылбады. Канча дедиңиз? Мен буну 52 алып алдым эле. 52 алдыңыз эле. Канча сурады базар? Базар 46 сурады. Базар 46 000 сураптыр, бербептир, туугандар. Өзүм 52 миңге алдым эле дейт. Шеп, канча болду таргыл? 106 болду. 106, бунусучу? Бул таргыл 106 000 болуптур, туугандар. Ака, канча болду бул чоң уй? 210 000 болуптур, туугандар, мына чоң уй. Боз экен. Эне балабы? Канча болду? Сатылбаптыр, туугандар. Э, бул торпок канчадан болду, тууган? А? Канчадан болду? Сатылбадыбы? Канчадан дедиңер эле? 55тен дедиңер эле, базар канча берди? 50 миңден бери сатпадыңар, а? 50 миңден дептир, сатпаптыр. Ака, бул энелүү эме канча болду торпогу менен? А, сатпадыңарбы? Канча берди базар? Базар 120 миң. 120 000 бериптир, туугандар. Сүтү канча литр ака мунун? 8 литр сүтү бар экен, туугандар. Торпоктор канча болду, аба? Сатылбадыбы? Сатылбаптыр. Базар 45 миңден бериптир, сатылбаптыр ушу торпок. Э, бул бозбу? Канча болду? 120 миңге алдыңбы? Алдыңарбы? 120 миңге алыптыр, туугандар. Боз мал экен. Өтө сонун болуптур. Баягы айтып коет го, кээ бир киши арзан алат, кээ бир киши кымбат алат, базарда булчу. Канча болду бул боз мал, ака? 133 миң болдубу? Өтө сонун болуптур, туугандар. Мына 133 миңге алыптыр, туугандар. Боз мал экен. Ака, алындыбы? Канча болду? 108 миң. Боз экен, а? Боз экен, туугандар. Бул 108 миңге алыныптыр. Ака, алындыбы? Сатылбадыбы? Башка бирөөнүкү. А, башка эле бирөөнүкү. Башка эле бирөөнүкү дейт. Ценасын билбейт экен. Сатылдыбы? Алдыңызбы? Канчага? Канча? 98 жарым? 88 жарымга алыптыр, туугандар. Бул арзан алыптыр, туугандар. Мындай мал сүтү менен дейт. 10 литр сүтү менен экен. Я, бул уй канча болду? Кайсы балдар? Наркы балдардыкыбы? А, э, канча болду бул? Сатылган жокпу? Канча дедиңер эле? Баласы менен экен, а? 170. Базар канча берди? 50 берди. 150, а? 150 бериптир, туугандар. Бербедим да 150ге. Ака, канча болду бул кунажын? 85ке берилбептир, туугандар, мына кунажын. Э, мына алап барчы, ака, алабай. Э, акам. Э, канча болду бул? Канча? 63 миң болуптур, туугандар. Туугандар, ушу менен видеобузду жыйынтыктайбыз. Видео кимде кимге жаккан болсо, жакты белгисин басып, ой пикириңиздерди билдирип коюңуздар, туугандар. Комментарий жазыңыздар, туугандар. Ассаламу алейкум, үйүңүздөргө береке.